Мен Жапарова Лирамын, өзүм Кочкордон болом, Нарын областы, Кочкор районунан. Биз Келечек кооперативин Ютубтан көрдүк, телефон аркылуу, телевизордон да, тез кабардан да көрүп, анан бир жолу келип кеткенбиз. Келип, мындай көрүп, таанышып, эки жагын көрүп, анан биз эми ошо биринчи жолу көрүп, анан ишенбей эле кетип калганбыз. Анан кайра, анан бир 4-5 ай ойлонуп жүрүп, анан дагы ушу Ютубтан көрүп, интернеттерден көрүп атып, анан ишендик. Анан келип, бир сыйра дагы интервью алып, неме, консультация алдык. Анан ишенип эле очередь ке туруп кеттик. Биз договорду 2 800 000ге түзгөнбүз. 700 000 төктүк, анан берки взносу 112 000 төктүк. Биз негизи семейный чогултуп жүргөнбүз акчаны. Ошо үй алсакпы деп жүрсөк, жер алсакпы десек, болбой калды. Анан биякты кооперативди угуп калып эле, анан ылайыктасак, акчабыз ошого туура келип калды. Анан төктүк, семейный бюджеттен төгүлдү да. Биз өзүбүз карапайым эле үй бүлөдөнбүз. Биз көп эле жерден бир ай үй карадым мен негизи. Анан ошо Новопавловкадан, Сокулук районуна карайт экен, Заря базарынын жанында экен, ошол жерде. Анан ошол үй жакты, анан буйрук экен, трассага да жакын экен, бурч дагы там экен. Анан баарыбыз семьябызга, бала бакырам, ошол жер жакты, ошол жерден алдык. Үй болсо төрт бөлмөлүү, коридор менен беш бөлмөлүү, короосунда бүт немелери бар экен, временка сы бар экен, эки комнат, гараждары, банясы, эки жагы бүт бар экен. Анан ошого да карадык, анан ошол жерден алдык үйдү. Өзү негизи биз 2 800 000гө кошуп бердик дагы. Эми бизге окшогон карапайым элге жакшы эле болот экен бул. Эми үй алабыз деп, ушу келечекти көрүп жүргөндөргө жакшы эле оюмду айтам: ишенгиле, алгыла, ишенсе болот экен. Мисалы, анан мен деле көбүнчө баягы тууган туушкандарга, чогуу иштешкендерге айтып эле келатам негизичи. Анан кээ бирөө мындай айткандар деле болду: эми анан алдап кетпейби тигил бул депчи. Анан ага деле баягы үй алгычакты эми биз алганда көрөсүң деп эле айтып жүрдүк. Анан эми көрүшөт да, көрүп атат уже, көрүп атышат. Эми мен компанияга ыраазычылыгымды эле айтам. Эми бул Эл-Аманга, юристтерге. Бүгүн ошо оформления ны бат эле бүтүрүп келишти өздөрү, мен убара деле болгон жокмун. Рахмат, ыраазычылыгымды айтам. Дагы келечеги да кеңейе берсин, көп Кыргызстандын атуулдарына жардам бере берсин, көп алкыш ала бергиле. Ошо, рахмат, ыраазымын.